Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, туугандар! 28-7-ай 2022-жыл, Москва убактысы боюнча кечки 8:30 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, ким таза Портер издеп атты? Мына, жылы 2006, 2.5 объемдо, односкат, термобудкада, туугандар. Караңыздарчы бул Портерди. Мен биринчи жолу ушундай Портер көрүшүм ушу Москвада. Өтө каралган экен, жасалган экен, тюнинг болгондой айдап жүргөн акебиз. Көрдүңүздөрбү, тегерек четинин баары жылтырайт, будкасыга чейин. Арт жак освещениялар жасалыптыр, полный жасалыптыр, номерлери дагы чек. Баллондору, дискалары. Так, азыр будканын ичин дагы бир сыйра көрөйлү. Ана сага, муну бияка илип коет экен, а мунусун бияка илип коет экен. Мына, көрдүңүздөрбү, өтө дың экен. Мына, туугандар, будканын ичи кара экен, эшиктерин илип коесуздар. Так, состояниясы өтө идеал экен. Айтам го, биринчи жолу көрүшүм мен мындай Портерди. Так, документин сразу өткөзүп аласыздар. Айнектерге чейин жылтырайт, ветровиктерди коюптур, вообще чириги жок экен. Көрдүңүздөрбү, өтө таза Портер экен. Электропакеттер иштейт, нар жагы дагы иштейт экен, күзгүлөрү дагы бир башкача экен, салон жагы дагы. Опа, ичи дагы сонун жыттанат. Мына, машинаны монтип айдаш керек, чехолдор коюлган. Так, бисмилля рахмани рахим. Ручник түшүрүлгөн. Так, көрдүңүздөр, задний вид дагы өтө сонун, четкий экен. Бир сыйра айдап көрөбүз сиздерге машина состояниясы боюнча. Жакшы, өтө сонун. Бул Портерди ким алса дагы жыргайт, туугандар. Эшиги ачык, эшиги илинип турат эки чекесинен. Опа. Так, туугандар, көрдүңүздөр, документ жагы таза дейт, сразу оформление менен. Мынакей, ички салону дагы таза, машинанын сырты дагы таза, будкасы дагы таза, будканын ичи дагы таза, туугандар. Ходовой жагы дагы өтө дың экен. Мынакей, фаралары, освещениясы полный күйөт экен. Карап көрүңүздөр. Баасы боюнча айта турган болсок, туугандар, 600 000 плюс торг коюлду. Кимдин көңүлүгө туура келген болсо, Портер 2006, жети беле же алты, 2006, 2.5 объемдо, туугандар. Эшиктери шумоизоляция. Эшиктери полный шумоизоляция болуптур. Рессор усиленный. Рессор усиленный дейт, туугандар. Аккумулятор өзү эле 12 300гө алып калган. Аккумулятордун өзү эле 12 300дүк экен, угуп атасыздарбы? Дагы кошумча кандай маалыматыңыз бар? Короче, бул бир орус миллионер өзүнө деп жасаган да полный. Мындай Портер жок Москва боюнча. Ооба, мындай Портер өзү мен дагы биринчи жолу көрүшүм. Туугандар, миң уккандан бир көргөн, баасына жараша Портер. Аркаларынан деле светтер жанып атат да, карасаң. Ооба, освещение полный жайында экен, туугандар. Кабинканы карасаң, кабинканы. А, кабинка эме, будканыкыбы? Кана, көрөйүнчү. Ана сага, бул жерде выключатель бар экен, мына, көрдүңүздөрбү, өтө сонун, совсем таза машина экен. Көрүңүздөр, туугандар, 600 000 плюс торг болот. Бизден ыраазы болуңуздар. Кимдин көңүлүнө туура келген болсо, карап көрүңүздөр.